2015 жылы Отумбаеванын демилгеси менен деп жайлоо бала бакчасын ачыш керек деген жылы ачтык биздин өзүбүздүн аялдар комитетин, жети өз району боюнча аялдар комитетин председатели Чыныбаева Гүлсүн эже ачыңыз деп ошентип калды. Ошо ойдон эле ошо анын жардамы менен ушул бакчаны ачып калдым. Ошондон бери иштеп келатабыз. Биз болсо моунтип жаам болуп атып уже кечигип атабыз, болбосо бул убактыча ачып иштеп калчу элек. Жыл ар бир эртең менен 9-12 чейин да, анан бир кээ күндөрү 15 бала, кээ күндөрү 25, кээде 30 да бала келип калат. Ошондон бери иштеп жакшы эле, бирок моурегил жайыт комитеттери, айыл өкмөттөрү каржылаш керек экен. Бизде ошондой каржылоо жагы болбой атат. Муну республика боюнча баарык өткөндө тетиги резиденция 2-де конференция болуп бүт ошо республиканын 7 областынан чакырып ошол жерде дагы айтышты, баары эле жекелей мен эмес, баары эле ошентип атат, бизди каржылаган киши болсо деп. Анан эми биздин келечегибиз балдар болгондон кийин, мына жайлоодо өзүңөр көрүп атасыңар, момундай жаан күн болот, мал буякта. Анан кичинекей балдары келип апасынан: апа, муну эмне кылайын, могуну айтып берчи десе, апасы: ии, кое турчу, бошобой атам, анан айт дейт экен. Анан жана кичи бир 10 чакты бала келди, алардан сурап сам ии, биз үйрөнөт элек, окуйт элек, мен да келечекте мугалим болгум келет, гүл тартканды билем, гүл жасаганды билем, былтыр ушул жакта жүрүп көп нерселерди үйрөндүм деп ошо кыздар айтып атат. Анда болуптур, мына аз калдык, могу жакты жыйнап тернеп жасап бүтөлүк, анан ачабыз деп ошентип тараттым ал балдарды. Канча бала келет? Орто эсеп менен бир 25, кээ күндөрү 30 ашып кетет. Бул кайдан келишет балдар? Могу тегеректе келе, ушул жети өгүз, бул жерде жети өгүз айыл өкмөтүнүн балдары да бар, Липинка айыл өкмөтүнүн балдары бар көпчүлүгү. Анан шаардан келген, шаардан келип ушул жакта эс алып жүргөн балдар да бар экен. Ошолорду да берип коюшат, ошолор да келет. А ким окутат? Бул жерде мугалим жана келиним мугалим, өзү ошол воспитатель, мен жетекчисимин. Анан быйыл райондон, районодон айтып атат, могу бизде ырдыкта садик, анан жети өгүздө да бала бакча бар да, ошолордун тарбиячыларын айтып ошолорду жардам бергиле десемби деп ошентип атат да. Анан пока моунтип эле жаан көз ачырбай аткандан көчүп келе албай, оңдоо неме кыла албай аттык, болбосо баштап калат элек бул убактыча. А силер бесплатно иштейсиңерби? Ооба, көнүп алганбыз да, патриот.